Кыргызстан Кытайдан канча картошка сатып алды? Биз быйыл дээрлик 4 айда 10 000 тоннадан ашык картошка импорттадык. Ал Кытай, Монголия, Пакистан, Казакстан жана Тажикстандан ташылып келди. Картошканын 88%дан ашыгы же 8833 тоннасы Кытайдан сатып алынган. Монголиядан 467, Пакистандан 419 тоннадан ашык, Казакстандан 231 тоннадан ашык жана Тажикстандан 69 тонна импортталган. Бул картошкалар жегенге алынып келгендери болгон. Андан тышкары 1733 тоннадан ашыгы үрөн үчүн импортталган. Анын көбү Пакистандан келген. Ал эми Кыргызстандын өзү 4 айдай убакытта 17 000 тоннадай картошка экспорттаган.